Алейкум. Кандай, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, кудайга шүкүр. Келиңиз, мен сизде макул болсоңуз, жол белгилер сурайын. Макулсузбу? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 2 жыл. Иә. 2 жыл болду. Кайсы жерде окудуңуз эле? Ошто окугам, автошколдо. Ошто. Азыр негизи кайсы жакта жашайсыз? Кара-Көлдө. Кара Көл ал каякта? Өзгөнгө карайбы? Келиңиз. Салам алик айыл өкмөт, э? Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Негизги жол, главный дорога дейт, э? Мен сизге жардам берип коеюн. Кийинкиси, кеттик. Главный дорога. Чийилип турат бирок, а? Эмне экен? Главный дорога. Бүттү деп турат. Я, ага, эмне болуп атасыз? Билген нерсеңизди айтып кете бериңчи. Эмне экен? Запрещено. Бул? Кызыл тегерек менен белгиленгендер, булар кандай жол белгилер? Кызыл тегерек жол белгилер. Башына турат, меники алып коет агы номерин. Эмне да? Запрещен, э? Запрещен. Эмне запрещен экен бул жерде? Өтүшкө запрещен. Техникалык кыймылга мүмкүн эмес дейт, э? Бериңиз. Бул? Жолу айнан. Я. Катуураак сүйлөңчү. Угулбай атат го мага да. Мына машина, бул суу. Эмне экен? Машина, бул үстүнөн суу чачып атат. Эме, мойка экен. Автомойка ма? Айтып турсам да айтпайсыз. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, Өзгөндүн жигиттери өздөрү өзүнүн эрки менен жооп берейин деп келиптир. Саламатсызбы? Атыңыз ким? Азамат. Азамат. Кайсы жерден болосуз? Өзгөндөн. Өзгөн кайсы жери? Көлдүк деген айыл. Көлдүктөн, э, жакшы. Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Аз бир мүнөт. Эскертүү, сигнал чалууга болбойт. Жакшысын айтыңыз. Эскертүү эмес. Сигнал чалууга болбойт. Сигнал басканга мүмкүн эмес, э? Мүмкүн эмес. Келиңиз. Бул? Обгон чыкканга болбойт. Тегиз эмес жол. Стоп. Кандай машина болсо да токтоп, анан кайда өтүш керек. Ай, молодец. Көзү азиздер өтө турган жол. Я. Кошумча коюлат, а? Кошумча коюлат, эскертүү, жолдо кооптуу нерсе болуш. Дагы алдыда башка коркунучтар бар дейт, а? 50дөн ашпаш керек. О, мына. Эскертүү, алдыда окуучулар же жаш балдар бар дейт, э, балдар бар дейт. Эскертүү, самолет жерге, жолго жакын учат деген. Жерге жакын учат дейт, а? Платный парковка. Парковка. Капталдан соккон шамал. О, азаматсыз. Бул? Эс алып, эс алганга мүмкүн. Эс алуучу жай, э? Главный дорога. Главный дорога бүттү. Азаматсыз, биздин программаны буга чейин көрчү белеңиз? Ооба, буга чейин көрдүм. Ар дайым көрүп туруңуз, макулбу? Ак жол. Жакшы, мен сизден жол белгилерин сурайм, макулсузбу? О, колдон келишинче туура, келиңиз. Жакшы эле көрүнүп атабы? Бул? Осторожно. Мал. Алдыда мал жандыктар бар, абайлагыла дейт, э? Бул? Мына, көрүнүп атабы сизге дагы? Мост, мост, туннель. Жок, жакшына караңыздар. Эскертип атат мына. Мост бар. Ага чейин. Ага чейин туннель эскертүү да. Туннель. Туннель бар. Туннель бар дегенде эскертүү. Мына. Сыйгалак. Тайгалак жол дейт, э? Бул? Чалчык жол. Жакшына. Суу, суу. Жакшына айтыңыз. Эскертип атат. Эскертүү, чалчык бар деген да. Эмне ыргышы мүмкүн дейт? Таш. Таш ыргышы мүмкүн дейт, э? Поезд. Эмне поезд? Темир жол. Темир жол бар дейт, э? А мунусучу? Өтүп кетип атат. Эскертүү өтөт дегендей. Жанагы биринчи көргөнүбүз шлагбаум бар деген, э? Бул 5 шлагбаум темир жол бар дейт, э? Запрещенный. Эмне запрещен? Жолу, бияка кирген жол. Жо, жакшына айтыңыз. Эмне кылганга мүмкүн эмес? Кирип токтогонго мүмкүн. Стоянка мүмкүн эмес, э? Односторонний. Односторонний кирүүгө мүмкүн эмес. Бул жол. Бирөөсүн айтыңыз. Односторонний ал башка. Бул кирүүгө мүмкүн эмес. Выезд запрещен. Бул? Велосипед менен жүрүүгө болбойт. Велосипед жолу деп койсоңуз, велодорога. Бул? Үстүбүз дорога. О, мына билет экенсиз го, жооп бербейсиз. Бул? Я. Разворот, разворот. Жок, круговой бар дейт, алдыда круговой менен кыймыл бар дейт. Бериңиз, бул? Кандай? Кызыл тегерек менен белгиленип турат. Бул чоң машина. Эмне экен бул жерде? Я. Запрещен. Эмне запрещен экен? Кандай жүгү менен? Кооптуу жүгү менен, а? Катуураак айтыңыз. Бул? Кара тегерек менен белгиленгендер булар чийилип да турат, а? Эмне экен? Бардык тыюу салынуучу зонанын бүтүшү дегенди эскертет экен, а? Бериңиз, бул. Дорога. Поворот. Эскертүүчү белги эмнени эскертип атат? Поворот. Кооптуу бурулуш бар дейт, а? Кооптуу бурулуш бар дейт. Мынага жооп бериңиз, болду. Легковой машина өткөн мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес, э? Болду, азамат. 7 тоннадан өтө мүмкүн эмес. Тележкасы барган мүмкүн эмес. Туура, прицеп менен мүмкүн эмес. Аптечный, скорый помощьтун жолу деген. Оорукана, оорукана, больница. Оорукана бар деген. Главный жол оңго. Оңго жана түз кеткенге деп айтылып турат, а, көргөзүлүп. 12%га эмне экен бул жерде? Көрүнүп эле турбайбы? Эскертип атат мына. Эмне экен? Жол өтөлүш. 12 подъемник 12%. Ылдыйышка, э? Бул ылдыйышка экен. А мунусу болсо мына сиз айтып аткан өтөлүш. Жогоруга. Поворот мүмкүн эмес. Поворотпу же башкабы? Бурулуу мүмкүн эмес. Артка кайрылуу мүмкүн эмес, э? Разворот мүмкүн эмес дейт. Бул эки тарапка кетүү. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 10 жыл болду. 10 жыл болуп калды. Кайсы жерде окудуңуз эле? Өзгөндө окугансыз. Жакшы. Келиңиз. Бул? Билинип турат. Негизи кандай белги бул? Үч бурчтук белгилер кандай белгилер? Эскертүү. Эмнени эскертип атат? Стрелка менен көргөзүп коюптур, а? Эки жака кеткен жол. Эки тараптуу кыймыл дегенди эскертип атат экен. Бул келдик, мына бүттү, азаматсыз. Жооп бербедим окшойт. Ооба, жакшы, негизи жакшы жооп бердиңиз, ак жол.